Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Ушул астыңарда турган кара кашка өспүрүм сатылат, туугандар. Өңү түзүн көрүп атасыңар, чум кара экен, туугандар, көмүрдөй кара болгондо дагы тоголок кашкасы бар экен пешенесинде. Аркаңкы бир буту ак. Жаска кунан чыкма, туугандар, жаска 2 жаш болот экен буюрса. Мингиге үйрөтүлбөптүр али. Ден соолук, ичип жеши өспүрүмдүккө жайында экен. Чу, чу, чу. Эй, жаныбар, өтө жеңил жылкы экен, кыймыл аракеттери. Чу, чу. Азыр көкүрөктөрүн көрсөтөйүн атайын. Алды жактары, көкүрөктөрү баардыгы жайында, буттары таза, шишиген жерлери жок. Так, жаныбар чум кара экен. Сору жактарын көрсөтүп берейин. Сан эттери дагы толо экен, жаныбар. Туугандар, баасына келсек, баасы 2000 доллар кеми бар экен, сурайсыңар, туугандар. Ай, жаныбар, жакындан көрсөтөйүн өңү түзүн, өтө кара экен. Буттары, туяктары, 2000 доллар кеми бар, туугандар. Эйт. Бою 1,55 экен, 1,55 плюс минус, туугандар. Чу, чу. Таза таза кыргыз жылкы экен, Бишкектен келген экен, туугандар. Анда эмесе, туугандар, баасы айтылды. Адрес Аксыда, номерлери астына жазып калтырабыз. Ушул адрестерге келип көрсөңөр болот, номерлер аркылуу байланышып, Кыргызстан ичи жеткизүүлөр бар, туугандар, ал жактан сүйлөшөсүңөр. Чу. Жаныбар, ойнок жылкы экен да.